Бишкек шаардын мэриясынын 2024 жылдын 15-апрелиндеги 102 Т тескермесинин аткаруу алкагында муниципалдык инспекция тарабынан Бишкек шаарынын аймагында чоң жүк ташуучулардын температуралык режимди сактоо боюнча рейдтик иш чара жүргүзүлүүдө. Рейдтик иш чаранын алкагында муниципалдык инспекция тарабынан Кыргыз Республикасынын Укук бузуулар кодексинин 434-беренесинин негизинде мыйзам бузган тараптарга чаралар колдонулууда. Салмагын аныктаганда бул техпаспортто көрсөтүлгөн салмагын карайбыз. Ошондой эле коштоочу иш кагаздарын карасак, ошол жакта канча тонна вес бар экени жазылган болот. Ошого жараша баягы распоряжение аткарбагандыгы тууралуу айыппулдар салынып. Бишкек шаарынын аймагында 18 тоннадан ашкан оор жүк ташуучу автомобилдерге биз тараптан чара көрүлөт. 434-берененин биринчи бөлүгү боюнча юридикалык жактарга 13 000, жеке жактарга 3000 сом. Экинчи жолу кайталанган ошол эле укук бузууга юридикалык жакка 30 000 көрүлгөн, жеке жакка 10 000 сом.